Нафсы бузуп, ыймандарын өлтүрүп, адамдардын баарында бар кемчилик, түйшүк жүктөп, дүнүйөгө кул кылып, шайтан байлап, сүйрөп алган ээрчитип. Болгон сайын шүгүрдештен коркушат, азаят деп ашык азап тартышат, үстү үстүнө түйшүк жүгүн жүктөнүп, жондоруна жооруганча артышат. Кудай дешет, жутунганын коюшпайт, баарын жешет, бирок жукпайт, тоюшпайт. Көңүлүндө эңсегенин берсе да, аз көрүнүп, эч ыраазы болушпайт. Кудай сүйгөн элди талап тоногон жапар менен камчы кудум фараон, Темировдун калем аса таягы, сыялары акыйкатка корогон. Сыйкырчылар ишенгени экөөнүн, дуба менен думуктуруп мекенин, кудайлар деп садыр менен камчыны билгизишпейт сөзү жалган экенин. Фараондор сыйкырчыга ишенип, чын эле биз кудайбыз деп түшүнүп, таазим кылып мансап менен акчага чөгөлөшөт башын ылдый түшүрүп. Акылбеги, сыйкырчысы кыпкыйын, жылаан кылат жер ыргытып ычкырын. Темировдун аса таяк калеми жутуп таштап, ашкерелейт бүт сырын. Фараондун каны кайнап ызадан, жалаа жабат күнөө таппай Мусадан. Сыйкырчылар шылтоо издеп жан үрөйт, майнап чыкпай сыйкырынан жасаган.